Ардактуу теле көрүүчүлөр, 5 канал Ыр майрам программасынын экинчи сааты уланууда. Алып баруучу мен, Айткүл Алимжан кызы. Менин экинчи кадырман конокторум бар. Биздин конокто Айдар Жумабаев жана Айдай Тажибаева. Кош келипсиздер. Бүгүнкү Ыр майрам программасынын алкагында сиздер ыр айтыш курасыздар. Сиз ырдасаңыз, сиз жооп бересиз, сиз ырдасаңыз, сиз жооп беребиз. Биз сиздердин ыр куржунуңуздарда кандай ырлар бар экен, кандай ырларды жакшы көрөт экен, биз аны аңдап турабыз. Урматтуу теле көрүүчүлөр, келиңиздер анда, биз алгачкы ырыбызды элге тартуулап алып, андан кийин маанилүү маегибизди баштайбыз. Жол улуусу деп жагымдуу ыр сизден болсун эң биринчи эле. Жакшы, жакшы болот анда. Башында эле Жолболду Алыбаев атабыздын «Сагынамын» деген. Келиңиздер, «Сагынамын» деген ыр сиздер үчүн тартууламакчы. Сүйбөсөм сага кайдан жалынамын, көрбөсөм көлөкөңө багынамын, жанымдан карышылсаң куса болом, эрте кеч жолуң карап азаргамын, жанымдан карышылсаң куса болом, эрте кеч жолуң карап азаргамын. Ай болсоң ак булуттуң эй аралаган, анда мен көк мекинден кабар алам, күн болсоң көк мекинди сүзүп өтүп, жүрөктүн нуру белең адарлаган. Чынында айсың го дейм мага жарык, болбосо неге мынча сагынамын, кокустан таарынсам да ичим түтпөй, кайра эле көргүм келет а мүнөт сайын, кокустан таарынсам да ичим түтпөй, кайра эле көргүм келет а мүнөт сайын, азыр да көргүм келет а мүнөт сайын. Азаматсыз, Айдар, кол чабуулар болсун. Кыргыз Республикасынын Коргоо министрлигинин Борбордук армия үйүнүн ырчысы Айдар Жумабаев. Кол чабуулар сизге. Сөз кезеги сизде. Саламатсыздарбы? Сиздерге арнап жагымдуу чыгарма «Жаштык ыры», элдик ыр. «Жаштык ыры», кабыл алып коюңуздар. Жаккандай гүлө бир карабай турган, о жаным, көгүмдө чырак жаккандай. Чалгайган асманды бетинде жарыгын чачып ой кечинде жаныдан. Сулумдей көзүңдү жаныдан чыккан ой айга окшоп, о жаным, сурман бар сулумдей көзүңдү. Көбүз жүрчүмдөй келечек өмүрдүн алдың ой жагында сени менен өтчүң ой өмүрүм, о жаным, сүйүүдөн тангысей табылган. Сени менен өтчүң ой өмүрүм, о жаным, сүйүүдөн тангысей табылган. Баракелде, кол чабуулар болсун. Мына ушундай комуздун коштоосунда мукамдуу үнү менен сиздерге жагымдуу маанай тартуулаган ардактуу конокторум бар менин, Айдар жана Айдай. Бүгүн сиздер атанын уулу болуш урмат, элдин уулу болуш, элдин уул кызы болуш кымбат деген макалды утурлай сиздер мына чоңоюп, алыстан, айылдан келип, ата эненин кучагынан чыгып, мына ушундай элдин уул кызы болууга кадам шилтеп турган мүнөтүңөр, мезгилиңер деп айтсак жарашат. Мына ушундай алгачкы комуз кармаган күнүңөрдү бир эстеп бергилечи. Мен комузду 2017-жылы окууну бүтүп келдим шаарга. 2017-жылы Токтогул Сатылган атындагы Кыргыз улуттук филармониясынын алдында 2 жылдык студия бар. Ошол жака тапшырып, анан устатым айтып калды: «Комуз билбесең, мен сени окутпайм», — деп. Анан устатыман окуш үчүн күнү түнү дебей комузду тиги үйрөндүм. Чертип үйрөндүңүз, э? 2017-жылдан баштап кармандым. Мына ушул 2017-жылдан баштап кыргыздын үч кыл комузун көкүрөктө алып жүргөн Айдар Жумабаев. Ал эми кийинки, Айдайка, сизге. Мен чынын айтсам, кичинекей кезден баштап комузга кызыгып жүрчүмүн. Ошондуктан ата энем номер 4-балдар искусство мектебине берип, экинчи классыма ошентип барып калдым. Азыркы учурда мен уже бүтүрүүчүсүмүн ошо. Ырчылар негизи эле ырдоонун астында кантип өзүн өзү таптайт? Кантип өзүңүздөрдү тарбиялап жатасыздар? Ырдоонун алдында албетте баягы мугалиме, баягы окууга барсаң, албетте баягы распевка кыласың, үнүңдү баягы биртке баягы ойготуп эме кыласың да, баягы распевка кыласың. Андан кийин анан баягы ырдоого уже ырдап баштайсың. Даяр болуп каласың, э? Сиз деле ырдоонун алдында өзүңүздү өзүңүз тарбиялайсыз. Распевка кылып, анан кийин мындай жакшы мен ырдай алам деп, мындай өзүмдү күчкө салып. Чындыгында эле сиздердин үнүңүздөр ачык, мукамдуу, чындыгында керемет үн экен. Мен абдан баа бердим. Сиздерди бир сааттын алкагында жөн гана ырдатып эле отуруш керек экен деп тандадым. Ошон үчүн келиңиздер, кийинки жагымдуу ыр дестени элге тартуулайбыз. Кийинки чыгарма Шекербек Шеркулов атабыздын «Арзыкан» деген чыгармасын аткарып берейин, э. «Арзыкан» чыгармасы сиздер үчүн, урматтуу теле көрүүчүлөр. Эч жака алыстабай, бешинчи канал менен бирге болуңуздар. Бүгүн сиздерден тунук эфирде «Ыр майрам» программасы. Арзыкан алайдан чыккан сулусуң, Арзыкан агарган таңдын нурусуң, кызыгып кыздар атаккандай да кызыл бир берме ташурусуң. Айылыбыз биргең болбогон алдаң алыскы жери курусуң. Арзыкан көңүлүң жумшак, наздайсың, Арзыкан пейли бир келгини жаздайсың, көйкөлө басып бир жүргөн да көлдөккү сүзгөн каздайсың. Көңүлдөш курбуңа мен турсам, алда көңүлсүз кимди наздайсың? Арзыкан ак булбул конуп сайраган. Аралашкан агайың тал болсоң, аянбай тартып аң ичүүдөй, жең аякка куйган абал болсоң. Алышып ойнобо жүрүүгө ошол айылыбыз жакын жар болсоң. Алышып ойнобо жүрүүгө ошол айылыбыз жакын жар болсоң. Азаматсыз, кол чабалар болсун, чындыгында эле керемет чыгарма болду. Бүгүн, Айдай, сиз Арзыкан болдуңуз, Айдардын Арзыканы. Келиңиз, кандай жооп кылабыз? Жооп сөз болгону Майра Керим кызы, Сезим жанары. Сезим жанары, кабыл алабыз. Кандай жүрсүз деп сурап, дарегин кадала түштү оттой карегин. Бейкапар жүрсөм, берип кеттиңби, багып алгын деп сүйүүдан эгин. Сенин жанарың селдей агамын, сезим көлүндө чөгүп барамын. Сагынган кезиде санап кадамың, санаага түшсөм, кайдан барамын? Кабарың мага айтчы, карагым, кусалык кылса, кайдан табамын? Кучагың жазып тосуп аларым. Өзүңдү кээде көрөм түшүмдө, тунук сырларым толуу ичимде. Күтүүсүз жерден көрүп калсам деп, көчө кеземин элдин ичинде. Сенин көздөрүң жүрөк эзгениң, калдыр сүйүмдү кантип сезбедиң? Сени табам деп дүйнө кезгемин, аппак таңдардан калбай издедим. Сагынычымды кел тарткан дезменин, кажети да жок сенден өзгөнүн. Өзүңдү күтүп жүргөн кездерим. Оюмдан чыкпай ошол саламың, узундурмадың бүткөн жараным. Жарк эткен таңдан жалытана түштүм, жанымды эзген сезим жанарым. Сенин көздөрүң жүрөк эзгениң, кадыр сүйүмдү кантип сезбедиң? Сени табам деп дүйнө кезгемин, аппак таңдардан калбай издедим. Сагынычымды кел тарткан дезменин, кажети да жок сенден өзгөнүн. Өзүңдү күтүп жүргөн кездерим. Керемет чыгарма болду. Кыз кылыгы менен, кымыз сыйлыгы менен дейт, Айдар. Кыздын кылыгына кандай жооп берет экенсиз, келиңиз. Кайдан жүрсүз деп. Алыбаев атабыздын «Ойлончу» деген ыры бар, ошо менен жооп берейинчи. Келиңиз, угуп көрөлү, Айдай. Жүрөгүмдү куйкалайсың жалындай, жүрө албаймын күндө сени сагынбай. Месел кетет мен жүргөн элесиң, мелтиреген ысык көлдүн таңындай. Месел кетет менде жүргөн элесиң, мелтиреген ысык көлдүн таңындай. Ким жыттабайт сүйүү чиркин гүлүнөн, күндө өтөмүн терезеңдин түбүнөн. Кайырчыдай каратасың өзүмдөй, айтчы, Секет, качан сенден түңүлөм? Кайырчыдай каратасың өзүмдөй, айтчы, Секет, качан сенден түңүлөм? Кээде бүркө, кээде жарк деп кабагың, кыялыңды сенин кантип табамын? Мен өзүмдү эр көкүрөк көрсөмдөй, ээрчип жүргөн көлөкөңдөй самадым. Мен өзүмдү эр көкүрөк көрсөмдөй, ээрчип жүргөн көлөкөңдөй самадым. Кыйнабачы жүрөктөгү жарадай, кылгырбачы, койчу мени карабай. Же күлүп кой, же кирпигиң ирмечей, куса болдум сагынычым тарабай. Үн жок, сөз жок, томсоросуң турасың, ыйлап ыйлап улутунган баладай, ыйлап ыйлап улутунган баладай. Чынында керемет чыгарма. Айдар, жигит болсоң, шок бол, атың ким деп сурасың дейт. Айдардын ырына жооп берели. Айдайка, кандай ырларды даярдап койдуңуз? «Даракыры» деген ырын. «Даракыры», келиңиз. Сүйүү ырларына кандай жооп болду экен деп күтүүдөбүз. Сабар чөптү да темсип өсүп жаткан, күч табар ал чөптө күрөшүп таш жарган. Мөлтүлдөп каректеги сезимиңе сабарлаш, үмүт бар көлүктө бурбай алыс чапкан. Мөлтүлдөп каректеги сезимиңе сабарлаш, үмүт бар көлүктө бурбай алыс чапкан. Күлүгүң бүгүн чаң жутту көнүспөн, жалган үмүтүм чүкө кылып мени өкчөй. Жеңилип баратканда сүйүм жерден алып, жетелеп турат сөзүң сени көздөй. Жеңилип баратканда сүйүм жерден алып, жетелеп турат сөзүң сени көздөй. Махаббат тапкан тагдырды бакыт десең, колго карматпай жетсем деймин жүрөк канап. Жылдыздай асманымда сүйүм бийик жанып, кыялым сага жетип сермейт күлүп канат. Жылдыздай асманымда сүйүм бийик жанып, Кыялым сага жетип, сермейт күлүп канат. Кол чабуулар болсун, кол чабуулар болсун. Заматта ырга жооп бербесеңиз болбойт, Айдар. Жерде калган сүйүүнү алып койдуңуз, Айдар, дейт. Кайсы чыгарманы элге тартуулайбыз? И Айдайга дагы. Элмирбек агайыбыздын «Булбулум» деген чыгармасы бар, ошо «Булбулум» ырдайынчы. «Булбулум». Айдай, бүгүн сиз Айдардын булбулу Арзыканы. Келиңиз, жагымдуу бир чыгарманы даярдап отуруңуз. Ары кечтең, ары таңда боздоп сайрап, азгырып сезимди козгоп сайрап, бир булбул булугуп келет күндө, биз жүрчүң алым абакты болжоп сайрап. Албактан адашып бүгүн калган, ар жактан алмадай сүйүм калган. Ал сүйүм булбулга айланганбы, ашыгын издеген нүрүлүү таңдай. Ой, булбулум, булбулум ай, булуккан кургурум ай, бул кечте үнүң баспай, булуктуң неге мынчай, булбулум, булбулум ай. Жаңшайсың жаш булбул токтобогон, жашоодо жан жок эй боздобогон. Жашыймын көп эстеп ал күндөрдү, жаштыгым жаштык аңый окшобогон. Сайрашың өткөндүң эске салып, санар каймал күндөр четте калып, булуккан булбулдай эй сени жоктойм, буйруксуз сүйүмдүң жектеп алып. Эй, ой, булбулум, булбулум ай, булуккан кургурум ай, бул кечте үнүң баспай, булуктуң неге мынчай, булбулум, булбулум ай, булбулум, булуккан кургурум ай. Азаматсыз, чынында керемет чыгарма. Элмирбек Иманалиевдин «Ак сүйүүсүз жүргөндөн уялгыла, сүйүшкөндө кубангыла» деген керемет сөздөрү бар. Чынында эле булбулум аталган Айдай, кандай ырды сунуштайбыз, ырдайбыз, жооп беребиз? Сөз обону Сыймык Күйшекеев, «Жакшынакайым». Жакшынакайым болсун. Сурансаң укпас сөзүндү алайын, суулардай аккан күндү самаймын, сезимиң жыргап гүлүңдөп жүзүм, сени алып келчү жолду караймын. Жакшынакайым, жарык деп элесиң, жан дүйнөм элеп неге жеңесиң? Жашылы жарык нур жаган жол менен качан келесиң, эми качан келесиң? Сүйгөнүм. Үнсүз жашап утабыз нени? Кубаты сыйкыр үмүтүм элең, кучактап алдың, ай, кусалык мени. Жакшынакайым, жарык деп элесиң, жан дүйнөм элеп, эмнеге жеңесиң? Жашыл жарык нур жаган жол менен качан келесиң эми, качан келесиң, качан келесиң эми, качан келесиң? Баракелде, эмне деген керемет сөздөр, э! Чынында эле арзыш кыла, сүйгүлө, кубангыла, сүйүүсүз жүргөндөн уялгыла, э. Бул жаштарга чындыгында эле дем берүүчү керемет сөздөр. «Качан келесиз?» деген сөзгө жооп катары кайсы чыгарманы тартуулайбыз? Качан келесиң, ай, качан келесиң? Жакшынакайым деп ырдап кетти, мен ошо Сыймык абыстын ырларынан жооп берейин, «Кызганыч» деген. «Кызганыч». Келиңиздер, урматтуу телекөрүүчүлөр, мына ушундай «Ыр майрам» программасынын алкагында кыз жигиттин айтышы эң сонун көзүрмөндө, эң сонун бактылуу мүнөттөрдө уланууда. Эч жака алыстабай, биз менен бирге болуңуздар. Көлөмүң болуп кичине, көзүмдүн батсаң ичине, көргөзбөй алып жүрмөкмүн көңүлү бузук кишиге. Караның болуп кичине, каректин батсаң ичине, каратпайт элем өзүңдү карашы бузук кишиге. Карасаң башка кишиге, кан толо түшөт ичиме, эликсе жүрөк булкунуп, ээ болоң албайм күчүмө. Жанаша калсаң кичине, жалдырап карайм жүзүңө, балекет кылбасаң экен башканын кирип түшүнө. Билети бойду санамды, биликтей күйүп жанамды, элестеп жүрүп өзүңдү, эсинди болуп каламбы? Кыйсыпыр кылдың санамды, кыргыздан сендей табамбы? Сыртымдан жүрүп кызганып, сыр колу болуп каламбы? Айтканга күйүп айла жок, ашыктык оту кайда жок. Мени сүй эгер ишенсең, мен сүйгөнү менен пайда жок. Мени сүй эгер ишенсең, мен сүйгөнү менен пайда жок. Мен сүйгөнү менен пайда жок. Баракелде, керемет чыгарма. Азырда ойдо элесиң турат, сагыныч жүрөгүмдө турат деп Айдар сизге ушунчалык сагыныч сезимдерин арнап өттү. Айдай, кандай жооп кылабыз? Келиңиз, бир жагымдуу жооп болсунчу. Роза Манова эжебиздин «Элесимде бирөө бар» деген. «Элесимде бирөө бар», керемет жооп болсун. Кол чабуулар. Элесимде бирөө бар, жүрөгүмдө бирөө бар, э? Эсимде бирөө бар, элжиреткен мүнө бар, ээлеп алган жүрөгүмдү, эми кимде күнөө бар? Ээлеп алган жүрөгүмдү, эми кимде күнөө бар? Кыялымда бирөө бар, кылтый түшсө мүнө бар, делбиди болду жүрөгүм, идеги кимде күнөө бар? Делбири болду жүрөгүм, идеги кимде күнөө бар? Айдын көлгө барсамбы, аккуга кошуп салсамбы, аккуга кошуп салсамбы, азабың тартып жүргүчө, мен ашыгың болуп алсамбы, азабың тартып жүргүчө, мен ашыгың болуп алсамбы. Өзөнгө сууга барсамбы, өрдөккө кошуп салсамбы, өмүрлөш болуп өзүңө тагдыр буйруса, мен өмүрлөш болуп алсамбы, өзүңө тагдыр буйруса, мен өмүрлөш болуп алсамбы. Кол чабуулар болсун, ай, баракелде, кол чабуулар болсун. Кыздын ашыктык ырына жоопту катуу бербесеңиз болбойт окшойт, Айдар. Сиздин сагынычка мына ушундай жоопту күткөн болчубуз. Өзүңө тагдыр буйруса, мен өмүрлөш болуп алсамбы? Тагдырым сага буйрулса, мен ашыгым болуп алсамбы? Эмне деген керемет сөздөр. Жигит деген шок болот. Чыгарманы аткарып берейин анда. Келиңиз. Зар болдум бир жарык этип карашыңа, чырмалдым сүйүүнүн зор санаасына, сезимди козгоп коюп ошол таңда сен кеттиң жылдыздардын арасына, сезимди козгоп коюп ошол таңда сен кеттиң жылдыздардын арасына. Жыялбай ошол таңда мен эсимди, жылдызда мен издеп келдим элесиңди, алтыным ак таңдардан тосоюнчу, а балким акку болуп келесиңби? Алтыным сүйгөн жарым, асыл затым, ичимде күйүп турат ошол жалын, сүйбөсөң бул дүйнөгө не жаралдың, карагаттай көздөрүңдөн кагылайын, сүйбөсөң бул дүйнөгө не жаралдың, карагаттай көздөрүңдөн кагылайын, карагаттай карегиңден кагылайын. Баракелде, керемет табыш болду. Урматтуу телекөрүүчүлөр, Ыр майрам 5 каналда жаңырууда. Бизде ашыктык ырларын бири бирине арнаган Айдай жана Айдар. Барыңыздар экрандан алыска кетпей, биз менен чогуу болуңуздар. Кийинки мүнөттөрдө кандай ырлар жаңырат, келиңиздер. Назар салып угуп көрөлү. Жүрөк. Сыры. «Жүрөк сыры». Керемет чыгарма, «Жүрөк сыры». Чындыгында эле жаштардын ашыктык ырлары биздин жүрөгүбүзгө дем күч берүүдө. Жылуулук дүйнө сендеги. Бале! Жүрөктүн кылын дермедим, сүйүүнү кайдан сезмекмин, эй? Сүйбөсөм эгер, сүйбөсөм эгер, сүйбөсөм эгер мен сени. Керемет! Көркүңө жоктой теңдешим, көңүлдүн сүйгөн эркеси, бакыттын кайдан сезмекмин, эй? Байкабай калсам, байкабай калсам, байкабай калсам мен сени. Жүрөктүн сезбей арзусун, тормуштун баспай ашуусун, өтмөкмүн сени көрбөсөм, эй. Өмүрдүн сезбей, өмүрдүн сезбей, өмүрдүн сезбей таттуусун, өмүрдүн сезбей, бакыттын сезбей, сүйүүнүн сезбей таттуусун. Керемет чыгарма чынында эле. Ырыскыбыз кетпес болуп ылайым таң нурунан эки жаштарга биз ак сүйүүнү сурайын деп келиңиз. Кийинки ырга сизге жагымдуу жооп күтөлү. Эсенбек Маадабеков агайыбыздын «Кусалык» деген чыгармасын. Келиңиздер. Урматтуу телекөрүүчүлөр, биздин катардан эч жака алыстабаңыздар. Кыз жигиттердин ашыктык ырыны мындан ары кандай ырлар толуктайт, күбө болобуз. Жылмайып аста эле күлгөнү, чыргалып элиңа дүйнө. Балайдай. Жылмайган ошол күлкүңөн ай, жылынып жүрөт сүйгөнүң. Жылмайган ошол күлкүңөн, гүлжан, жылынып жүрөт сүйгөнүң. Атырдай жытың алып келген айдарма соккона муздакчы, берекем айым күнүм деп ай, бетиңден сылар күн келер. Берекем айым күнүм деп, гүлжан, бетиңден асылар күн келер. Сагынып. Тынч кусали курусун, сагынган кезде эле күн узун. Саламын айта барчудай асмандын тиктейм булутун, кабарын айта барчудай, жаным, асмандын тиктейм булутун. Саламын айта барчудай, гүл жан, асмандын тиктейм булутун. Келиңиздер, урматтуу телекөрүүчүлөр, эл тарабынан келген СМС билдирүүлөргө көңүлүңүздөрдү бурабыз. Саламатсыздарбы, 5 канал берүүсү, ишиңерге ийгилик болсун. Соонун берүү болуп жатат. Уул кызыма ден соолук, узун өмүр берсин. Таланттары ташкындасын дейт. Күлүк аттай үндөрүнүн толкуну, кашка суудай, ысык көлдөй толкуду. Өрт аянган кеткен жаштык чагымды кайрып берди эки ырчы шоокомо дейт. Баракелде. Азаматсың, Айдай кызым, өркөнүң өссүн, бар бол. Ишиңерге ийгилик. Айдар менен Айдай аябай сонун ырдашты. Узун өмүр, өнөрү өркүндөй берсин. Экөө тең бири бирине абдан пара экен дейт. Азаматтар, ушундай жаштарды көп көп алып келип тургула. Алла ыраазы болсун, жаштар бактылуу болсун. Сиздерге келген СМС билдирүүлөр чындыгында абдан көп, чындыгында биз окуганга убакыт аз экен. Келиңиздер, Айдай, кийинки ырга жооп берели. Кичине сүйдөн буруп, насаатарынан бир чыгарма аткарып берейин. Адамдарга кайрылуу, Калмурат Рыскулов. Сүйүүбүз эмне болуп калат ошондо? Кийинкиде уланабы? Келиңиздер, насаат ырынан кийин кайрадан сүйүү темасына кайтып келебиз. Адалдыкка бер күчүңдү, каныңды. Кыйын чакта кыйган болсоң өмүрдү, кыяматта калк унутпай таныңды. Адам пенде, акыл болбо, ашынба, акмак болбо, адалдыкка ташырба. Ансыз деле тирүү жанды ойлондур, ажал деген кылыч турат башыңда. Найзалашмай, кылычташмай жок заман, оокатың ол кийими бүтүн ток заман. О энеден пайда жасап, бирок дей, кыйчылдашын токтотпогон жок заман. Ойлой берсең оору менен ажалды, алыптын атал күчүңдү, мазаңды. Андан көрө келер нечтин камын көр, тамак астыр боркулдатып казанды. Согунбасы эмиз менен арыкта, күндүн түндөн айырмасы жарыкта. Күнгө тансык түн уйкуңдун ширини, күндүз кылган ишиң калат тарыхтой. Ойлогуңду элдер менен бөлүшкүн, чын төгүнүн сынга салып көрүшсүн. Баары жаман, мен жакшымын дебегин, жалгыз өзүң айдабайсың жер үстүн. Арак деген айлап, жылдап акырын, алыптын ата кылмандын акылын. Дал ошондо ичпей таны акылман, жүйөңө сен ичесиң, жакыным. Бирөө суусун таппай жүрөт ичерге, бирөө кечүү таппай жүрөт кечерге. Мунун баары тезгин каккан жолоочу, о тирүүлүк сенин жалгыз көчөңдө. Эсен аман эс тартырып урпакты, өтсө. Өсөк экен ыйык сезип турпактын. Океандар тынч шарпылдап турса экен, чайпалбайт ой, чайпабай эле кургакты. Аябай эле. Керемет чыгарма. Чындыгында эле, кыргыз эли нарк насилдүү ата бабаларынын салтын улаган ушундай нарктуу уул кыздары менен баалуу эмеспи. Чынында эле, биздин улуулугубуз мына ушул нарктуулугубузда экен. Чынында эле, бизде сөз баккан, сөз ээсин таап сүйлөгөн биздин кадырман агаларыбыз, эжелерибиз абдан көп. Чынында эле, сулуунун көркү калда бар деп дагы айтышат. Бул дагы кыргыздын насил сөздөрүнөн экен. Анда кандай жооп беребиз? Жалпы селкилерге арнап «Селкиге» деген чыгарма аткарып берейин. «Селкиге» чыгармасы жалпы калың журтка дагы арналсын. Кыздын көркү чачында, сулуунун көркү калында, ал эми жигиттин көркү мына ушундай шаңдуу, шатман ырында болсун. Жаркылдап турган маңдайың жадымдан чыкпай тардайым, карагыма келет кайталап, эй, карегим талба калмайын. Ажарлуң аппак бетиңден, кылгырган мөлтүр көзүңдөн кызыккан башка жан тургай, мени кызганам келең өзүмдөн. Кыйнадың мынча мени неңи, кызыгам кымча белиңе, курушат куйкам аябайда, кучактайм десе эле кээ бирөө. Түшүнүсөң калдым берилип, түрсүлдөй жүрөк эзилип. Тууд экен сен эле кайсене, ай, турасың элден бөлүнүп. Сүйөм деп сүйсөң айт жаным, сүйбөсөң силкип какпагың. Тамакка тойбай жүрсөм да, мени махабат жактан ачкамын. Тамакка тойбай жүрсөм да, мен ак сүйүү жактан ачкамын, махабат жактан эй ачкамын. Кол жабуулар болсун. Эмне деген ыр сабы бул? «Махабат жактан ачкамын» дейт. Айдай, бул эфирде сиз Айдардын жүрөгүн толуктап кетпесеңиз болбойт. СМС билдирүүлөрдү окуп кетели. Саламатсызбы, жакшы ырдап жатасыздар, комуз сонун угулат экен, үнүңөргө береке, азаматсыңар дейт. Эмгек сиңирген артисттерден болгула. Экөөсүн хор ырдатсаң, аябай сонун чыгарма болот. Албетте, бул да эске алабыз, хор ырдайбыз. Алып баруучу аябай жакшы алып барган кыз экенсиң, эфирди шаңдуу, жагымдуу, маанай менен алып барат экенсиң, садагасы бактылуу болсак, аябай жарашат экен дейт. Чынында эле ушундай жакшы кызмын, сиз эле баалап жаткандай. Азаматсың, Айдайым, өмүрлүү бактылуу кыз бол, өнөрүң өркүндөсүн дейт. Чындыгында эле, сиздердин өнөрүңүздөр элге жагып, бизде негизи эле эл тараза, эл сынчы деп айтылат эмеспи. Чынында эле, сиздердин мукам үнүңүздөр жалпы элдин жүрөгүнөн орун алууда. Биз сиздерге ыраазычылык билдиребиз. Ал эми кел, Айдай. Ашыктардын бул ашыктык күнү түбөлүктүү бир жолго уланса экен деп тилеп салайынчы. Айдар, келиңиз, кийинки чыгарма Айдайга арналсын. Чынында эле, жаштардын ашыктык ырлары ар бир адамдын, ар бир угармандын, ар бир көрүүчүнүн жүрөгүнөн түнөк табууда деген ишеничтебиз. Керемет күн, керемет чыгармалар ырдалууда. «Сулууга» деген чыгарманы аткарып берейин, э? «Сулууга». Булактай көздөрүң башкача экен. Бул кечте сага эч ким жакпаса экен. Мен сага сүйөм деп айткычакты ким бирөөң озунуп айтпаса экен. Ботодой көздөрүң бал-бал жанат, канбаймын карегим талбай карап. Мага эмең эч качан тынчтык бербес, махабат жүрөккө салган жара. Мага сен сурандың келиң издеп, махабат ырдап бериң издеп. Ырымды баштадым сүйүнүчтөн, өзүм да жүргөнсүп сени издеп. Ирмелген кирпигим төгүлөт да, көздөрүм көзүмө өбүлөт да. Маңдайым жаркырап күлүп бассаң, маралдай маңкайып көрүлөт да. Буралып ийилет кымча белиң, кыналып күйгөт мынча демим. Ырымдын аягын бүтүрбөстөн, жанымдан узакка турса дедим. Тартуулап көнүмө таттуу кумар, кой коет моюнуң ак кусуман. Татына көркүңө көз тийбеске, тагылсам дедим мен сага тумар. Татына көркүңө көз тийбеске, тагылсам дедим мен сага тумар. Тагылып жүрөйүн сага тумар. Чынында керемет чыгарма 5 каналдын Ыр майрам программасынын алкагында уланууда. Кийинки СМС билдирүүлөр өтө сонун ырдап жатасыздар. Аллах ыраазы болсун. Айдайка өркүнүң өссүн, Гүлсара эжең дейт. Гүлсара эжеңе дагы ыраазычылык билдирип койсок болот. Өтө сонун ырдап жатасыздар. Саламатсыздарбы? Сонун болуп жатат, үнүңөргө береке. Мыкты ырдап атышат дейт. Комуздун үнү ушунчалык сонун угулуп жатат. Жакшы ырдашты, азаматсыздар. Жумгалдан салам сиздерге, Азиза деген угарманыбыз экен, көрөрманыбыз экен. Саламатсыздарбы? Катышуучулардын толук аты жөнүн айтып коесузбу дейт. Биздин YouTube каналга жазылгыла. Албетте, биздин бүгүнкү кадырман коногубуз Айдар Жумабеков жана Айдай Тажибаева. Кыргыздын комузунда кол ойноткон, буюрса сахнанын жылдызы болот деген терең ишеничтебиз. Ал эми, урматтуу көрүүчүлөр, сиздер бул күндү, бул эфирди кайдан көрөбүз деп ойлонуп жаткан болсоңуздар, 5 каналдын Жылдыз Тайм YouTube каналынан көрсөңүздөр болот. Бул жакта СМС билдирүүлөр дагы, комментарийлер дагы, мына бүгүнкү күн дагы кенен ошол жакта жарыяланууда. Андыктан азыр YouTube каналын ачасыздар, Жылдыз Тайм деп издейсиздер. Мына бүгүнкү күн ошол жактан табылат. Келиңиз, кийинки чыгарма. Сөз обону Айбек Карымов, Ооруп турат жүрөгүм. Ой да, ооруп турат жүрөгүм. Мен чыгарма чынында. Таштап учуп кетсем куш болуп, талайыма ушул тагдыр туш болуп. Таарынбагын өзүң болдуң себепкер, көңүлүмдүн калганына суз болуп. Жаным сыздап, ооруп турат жүрөгүм, жалгыздыктан абдан тажап жүдөдүм. Жакынымдан айрылууда бат белем, күтүп жүрөм үзүлбөстөн күндөрүм. Турган жашың термелип, көкүрөктө калар балким сыр болуп. Көрүп билип көңүлүмдү туя жура, кайтып келем сага жакшы болуп. Жаным сыздап, ооруп турат жүрөгүм, жалгыздыктан абдан тажап жүдөдүм. Жакынымдан айрылууда бат белем, күтүп жүрөм үзүлбөстөн күдөрүм. Жакшы көрүп жаным бирге деп жүрсөм, жан дүйнөмдө жасалмалуу жан белем. Жаман айтып жүрөгүмдү ооруттуң сен, кандай жансың жакшылыгын сезбеген. Жаным сыздап, ооруп турат жүрөгүм, жалгыздыктан абдан тажап жүдөдүм. Жакынымдан айрылууда бат белем, күтүп жүрөм үзүлбөстөн күдөрүм. Азаматсыз, Айдайка, чынында керемет добуш, керемет чыгармалар биздин Ыр майрам программабыздын алкагында. Ал эми СМС билдирүүлөр абдан көп. Өтө сонун ырдап жатышат, үнү да сонун экен, экөөнө терең ыраазычылык билдиребиз дейт. Ар дайым добуш, дайыма добуш Кара Добо айылынан Тайэжең Назгүл дейт. Айдайыма добуш дептир, э? Айдай добуш сизге берилүүдө экен. Азамат, аман болуңуз. Баарыңыздарга негизинен абдан көп СМСтер келүүдө, баарын окуп отурганга убакыт жок. Урматтуу телекөрүүчүлөр, сиздер Жылдыз Тайм YouTube каналына өтүңүздөр. Ошол жака подписаться болуп, ошол жактан биз менен кеңири баарлашып, мына ушул күндү YouTube каналынан көрүңүздөр деп айталы. Ал эми кийинки чыгарма сизде болсун, Айдар. Жүрөгүм жалгыздыктан абдан жадап жүдөдүм. Кечирип койсоң деген чыгарманы аткарып берейин. Кечирип коюң. Келиңиздер, кечирип кой. Айдай кечирип кой деп атат сизге. Жыл өттү көрбөй калганга, чыкталды жүрөк арманга. Сагыныч менен мыжыгат, өзүңдү көрбөй калганга. Сагыныч менен мыжыгат, өзүңдү көрбөй калганга. Балбылдап улам элестеп, бассам да турсам сен эстеп, баягыл күндөр кай жактан, баягыл күндөр каякты. Бул кезден анын бири жок, буркурайт жүрөк, тили жок. Бир сөзгө мынча тарынып, эй, каяка кеттиң, жиги жок. Бир сөзгө эле мынча тарынып, каяка кеттиң, жиги жок. Сен үчүн далай ырдадым, дагы эле келет ырдагым. Кетирген күнүм моюнумдан, кечирип койчу жыргалым. Кетирген күнүм моюнумдан, кечирип койчу жыргалым, кечирип койчу жыргалым. Керемет чыгарма, керемет, мына ушундай куттуу студияда жаңырды. СМС билдирүүлөр. Айтыш концертиңер жакшы өтүүдө, кыргыздын ушундай таланттуу кыз жигиттери көп болсун. Айдарбек, өркүнүң өсө берсин, азаматсың дейт. Добушум Айдай кызга, Тайекең Сталбек, Кара Дөбөдөн. Чындыгында эле өзүбүздүн элибиз жерибизден айлансак болот. Ушунчалык өнөрдү сыйлаган элбиз, ушунчалык көкөйлөткөн элбиз. Биз сиздерге мына 2 саат бою биз менен бирге болгонуңуздарга ыраазычылык билдиребиз. Ал эми убакыт деген учкан куш экен, Айдар. Чындыгында эле бир саат кандай өткөнүн билген жокпуз, Айдака. Бир саат бою мына шаңшыган мукамдуу үнүңөр менен элге жагымдуу ыр сундуңар. Бул силердин, албетте, талантыңар деп. Чындыгында эле талантыңарга сөз жок. Биз чакырганда куттуу студияга жаркылдап комузду колго алып келип тургула, эл менен амандашып тургула. Биз болсо силерге эркин микрофон берели. Не дейбиз, жалпы кыргыз элибизге тынччылык каалайбыз, ден соолук каалайбыз. Сиздердин жамаатыңыздарга да чоң рахмат. Жакшы ушундай долбооруңуздарга ийгилик каалайбыз. Элибизде, жерибизде тынччылык болсун, жаман көздөн, жаман сөздөн сак бололу. Ар бир үйдө жакшылык боло берсин, ушундай ыр күлкү жаңырай берсин демекчимин. Азамат, сиз келиңиз, Айдай. Учурдан пайдаланып кетсем, мени көрүп аткан туугандарым, ага эжейлерим жана тааныштарым, салам жолдойм. Айткандай эле, асманыбыз ачык болсун, жерибиз, элибиз тынчтыкта болсун, баарыбыз ден соолукта бололу, ошо. Азаматсыздар. Чынында эле өркүнүңүздөр өсүп, мына ушундай комузду колго алып, ар дайым жаркырап жайнап, кыргыздын той аштарында, жакшы күндөрүндө жуп болуп ырдашып жүрө бериңиздер. Ал эми биз сиздер менен коштошобуз. Кийинки эфирден көрүшкөнчө сак саламатта туруңуздар. Эч качан көңүлүңүздөр оорубасын, ак сүйүүңүздөр соолуп алсын. Бар болуңуздар, жакшы барыңыздар.